Берекеси баарыбыз менен бирге болсун. Урматтуу жамаат, мына Салиба айылынын жалпы 96лары жакшы иш баштаган элек. Ушундай бир үйлөнгөн досторубуздун арасында кайсыл досубуз үйлөнсө, бир кой союп, курбандык чалып, тамактанат элек, чайканага барат элек. Эми андай ысырапкерчилик кылбай, ушундай бир ушул коюбузду Аллах Тааланын жолуна иштетели деп, кайсыл досубуз үйлөнгөн болсо, досторунун атынан бир кой ушундай бир кыйналган үй бүлөлөргө, муктаж үй бүлөлөргө, мечит, медреселерге берип атат элек. Азыр мына Эгам Айштабыздын баласы Мирлан досубуз дагы үйлөнүп атат. Аллах Таалам бактылуу кылсын, бейиштик үй бүлөлөрүнүн катарында кылсын. Ушул 96 достор биригип, ушул коюбузду ушул Рамали өтүп кеткен Өмүр агабыздын үйүнө, үй бүлөсүнө салып аткан үйүбүзгө алып келдик. Аллах Таалам кабыл кылсын. Бул эми рыя эмес, үлгү катарында жалпы мусулман бир туугандарыбызды жакшылыкка чакыруу максатында жүктөп жатабыз, жамаат. Кээде ушундай акыретибизди кура турган, салих, Аллах Таалама сүйкүмдүү, башкаларга үлгү боло турган амалдарды баардыгыбыз кылсак, Аллах Тааланын мээримине, ырайымына бөлөнсөк. Өзүңүздөр билесиздер, жамаат, качан ушундай бир зекет берүүлөр, садака ихсан берүүлөр азайса, кедейлер көбөйө берет, муктаждар көбөйө берет. Ошол себептен биз берешен бололу. Берешен адам Аллага жакын, бейишке жакын. Ошол себептен, жамаат, баарыңыздарды ушундай жакшы ишке чакырат элек. Кудай буюрса, ушул Рамали Өмүр агабыздын үй бүлөсүнө салынып жаткан үйүбүз дагы толугу менен бүтүп калса, өтө жакшы болот. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва.